Урматтуу Валюта каналынын подписчиктери, мына азыр Кадамжай районундагы Байман баатыр базарыга жетип келдик. Болоткан айыл өкмөтү. Ушул жердеги банктагы курстар менен тааныштырам. Банк Компаньондо доллар 82,10, 83,10, рубль, евро 84,85, рубль 1,33, 1,42. Айыл банкта 82,5, 83,5, рубль 1,32, 1,42. Финка банкта доллар 83, 84, евро 85, 86, рубль 1,33, 1,39. Мына силер ошо Кадамжай районундагы Байман баатыр базарындагы банктагы курстар менен тааныштыңар. Каналга катталабыз, классты басабыз, группаларга жөнөтөбүз, активди күчөтөбүз, сураныч. Жана башка видеодо көрүшкөнчө, келерки видеолордо сак саламатта калгыла, подписчиктер.